сот реформа эми кыргыз эли көптөн бери күтүп жүрөт. Мына реформа болуп атат, реформа ишке терек ашса экен деп ушу көп элдин каалоосу да бул боюнча. Азыр мына биринчи этап бүттү. Мына эки кылмыш кодекси жана административный кодекс экөө иштеси. Анын ордуна мына 2019-жылы мына биринчи этап бүттү дейт. Азыр мына кылмыш кодекси, жоруктар кодекси анан бузуулар кодекси. Ушунун айырмасы боюнча мындай кыскача өзүңөрдүн мындай оюңарды айтып койсоңор, ушул сот реформа боюнча мына бул жерде укук коргоо органдарынын өкүлү болуп иштегендер, чоң кызмат эткен инсандар отурасыңар. Мына граждандык коомдун жана эксперттер болуп иштегенден төртөн көргөн боюнча мына бул жерде бүт таанып чыктык. Мына кыскаса кыска болсо өзүңөрдүн оюңарды айтып койсоңор. Рахмат. Рахмат. Эми мен өзгөчө жана жоруктар кодексине көңүл бурат элем. Себеби бул жанагы жогору белгилүү айтылып кеткендей абакта анча мынча баягы преступлениялар үчүн баягы айтылып кетпеди, бейбачалар, акчасы жоктор, соттон кутула албай калгандар ошол жакта 60% жатат деп. Мен ойлойм ошолордун саны азаят болуш керек. Албетте дайыр жолу кайталап коем, бул 100% азыркы талапка жооп берет деп айткандан алысмын. Ал жерде жетишпегендиктер бар. 1-январдан иштегенде дагы чыгат. Мен ойлойм бул жерде парламентте и омбусменде биргелешип иштейт болушубуз керек. Бул кодекстер боюнча. Мен Талайбек Айтмаматович, сиздин сурооңуздун экинчи бөлүгүнө жооп берип коеюн. Сот реформа боюнча эми 2010-жылдан кийин 2011-жылы жалпы улуттук чоң диалог болгондо, ошол жерде отуруп алып, биз сот реформаны каяка алып барабыз деген чоң бир баарлаш болгондо, адвокаттар келген, соттор келген, эксперттер келген, депутат чогулуп алып ушунда отурганбыз да, 6 күн отуруп алып эмне кылабыз деп. Ошондо сүйлөшүүнүн негизинде айтылган эң чоң баалуулук сот реформасы астыга жылыш үчүн бул соттун көз карансыздыгы. Ал болмоюн эч качан сот мыйзам чегинде чечим чыгарбайт деп. Бүгүнкү күндө эмне үчүн ошого бара албай атабыз? Сот мен көрсө башка бийликтер мени басмырлабайт деген нерсени биз кайсы жерден билсек болот? Сотко кантип сот дайындалып атканынан, анан сот кантип сот болбой калганынан, ушул эки институттун ишинен эле биз жыйынтык чыгарып койсок болот. Бүгүнкү күндө көп маселелерди баягы жогорку соттун соту эле силердин алдыңарга келип бекибесе, жергиликтүү соттун соту мындай айтканда, ачык айтканда президенттин тандоосуна эле берилди. Анткени соттор тандоо кеңеши баягы эң акылдуусунан акылы азырагына чейин ранжирование эле кылып берет. А кээ бир татыктуу сотторду жок деп койсо эмне үчүн жок дегенди эч ким суроо кое албайт. Көрсө президент жок деген турбайбы деп эле ошентип ал сот болбой калат. Сотту жумуштан ала турган маселени карай турган болсок, мыйзамдуу чечим чыгарган судьяны саясий подоплекасын караган жоксуң деп туруп, показательный порка кылып туруп, жумуштан алып салган, частный определение коюп туруп, азыр соттошуп атат. Мен ишенем, аны акырына чейин чыгарабыз. Анткени себеби юристтер билишет, ал мыйзамдуу чечим чыгарып берген сотчу. Тилекке каршы тескеринче прокуратура, ген прокуратура, башкы прокуратура 8 кылмыш ишти жасаган деген сотту соттор кеңеши коргоп алып туруп, макул буга деген баягы выговор беребиз деп туруп кайра сактап калып атышат. Ошондо соттор сразу билишет, көрсө бийлик үчүн иштесе, бийликтин буйрутмасын аткарса, биз сот болуп калай берет турбайлыкпы, эмне кылсак дагы, кылмышка барсак дагы биз сот ордунубуздан бошобойт экенбиз. А саясий подоплеканы карабай мыйзамдуу чечим чыгарып койсо биз жумуштан кете турбайлыкпы деген көрүнүш бүгүн калыптанып калган. Ошон үчүн ушул эки институттун ишин эле ачык айкын кылып, даже телевидениядан көрсөтүп, кайсы арзымундарды карап аткандарын көрүп туруп, ачык айкын иштетип кое турган болсок, мен ойлойм ошо соттордун көз карандысыз принцибин камсыздап бермекпиз да. Сурооңузга рахмат, абдан маанилүү суроо.